Бишкектеги номер 18-чи орто мектебинде быйыл заманбап имарат королоп, ишке берилди. Себеби буга чейин 420 окуучуга ылайыкталган эски мектепте жалпы 1720 бала 3 нөмөттө окуп келген. Көйгөй чечилип, жаңы салынган имарат талапка жооп бере турган бардык шарттар менен камсыздалган. 3 мен окуганбыз. Бир кабинет 3 түн окуп, ушундай аябай кыйналганбыз. Подсобно кабинеттерибизде жок болчу. Анан ушу дополнительный корпус салынды. Ошо 20 класс кошулду. Ошондон бери анан бизге ошо бүт условиялардын баары жакшы болуп калды эми балдарыбызга окуганына тарбия алыш. Бул жаңы билим имараты президент Садыр Жапаровдун тапшырмасы менен быйыл курулушу пландалган 100 мектептин бири. Азыркы учурда жалпы 79 мектеп курулуп пайдаланууга берилген. 1,447,717 баланы түзөт. Башкача айтканда балдардын билим берүү системасында келүүдөгү өсүү динамикасы дээрлик 30%'ten жогорулап жатат. Ошон үчүн биз жана мектептердин жетишпестиги, мугалимдердин айрым учурда жетишпестиги, ошондой эле класстардагы окуучулардын көптүгү мына ушул абал менен дагы белгиленет. Билим министри Доктургүл Кендирбаеванын айтымында жыл ичинде бала бакчалардын саны 122'ге көбөйгөн. Муну менен балдарды мектепке чейинки билим берүү мекемелерин камтуу 2,5% өстү. Быйылкы учурда 260 бала бакча толугу менен ошол ылайыкташылган айыл өкмөт берген тапшырган имараттардын базасында кайрадан ремонттолуп, санитардык техникалык шарттары түзүлүп, ушул жерде буйрусса биз толугу менен кыска мөөнөттө жолсу 3 сааттык өнүгүү программаларына 40 миңден ашык баланы түзөбүз. Ал эми туруктуу жумуш менен 5 миңге жакын бала бакча кызматкерлери туруктуу иш менен камсыз болот. Өлкөдөгү бала бакча көйгөйүн чечүү үчүн быйыл өкмөттүк акселератор программасы иштелип чыгып, 900 баланы тейлеген үй түбүндөгү 36 бала бакча ачылган. Бул үй түбүндөгү бала бакчалар азыркы учурда ачылган бала бакчалардын көпчүлүгү 36 бала бакча ачылды үй түбүндө. Мында ушул мурда биз жана мектепке чейинки билим берүү билими жок болсо деле ачууга уруксат бердик, ачып иште баштасын деп. Биз андан ары окутуп курстарын жүргүзөлү деп. Бирок азыркы учурда иштеп ачкандардын баары ушул педагогикалык билими бар кишилер иштеп жатат. Кадимки эле бала бакчадан айырмаланып, ошол үйдүн ичинде үй шартында иштеген эле айырмачылыктары бар. Өлкөдө жалпы 1 миллиондон ашык бала болсо, анын 220 миңи гана бала бакчаларга барат. Бул жалпы сандын 20% гана эле түзөт. Министрликтен кабарлашкандай, Дүйнөлүк банктын каржылоосу менен 2025-жылга чейин 560 кыска мөөнөттөгү бала бакчаларды ачуу пландалууда. Былтыр 198 миң бала бакча иште бала бакчага барган болсо, быйылкы жылы 220 миң. Башкача айтканда 22 миңге балдардын санын дагы жогорулата алдык. Бул камсыздоону көбөйтүү үчүн биз ар түрдүү багыттагы вариативдүү формаларын дагы иштеп жатабыз. Дүйнөлүк банктын колдоосу менен республика боюнча 560 кыска мөөнөттүү бала бакчаны ачууну да пландаштырып жатабыз. Бул эгер бул бала бакчалар ачылса дагы 40 миң баланы камсыздоого шарт түзүлөт. Министрликтин жыл жыйынтыгында билим тармагындагы бир талай аткарылган иштерден маалымат берилди. Алардын ичинде мугалимдердин айлык акысы көтөрүлгөнү, билим берүү мекемелеринин салынышы жана оңдолушу, имараттарга интернеттердин туташтырылышы, санариптештирүү багытында аймактагы мектептерге жаңы компьютерлер, сканерлер, принтерлер алынганы айтылды. Ошондой эле билим тармагын өнүктүрүү багытындагы келечекке коюлган пландар талкууланды. Телегай Талиев, Руслан Бараненко, ЛТР, Бишкек.